Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөр! Манас району, Жиде айылына келдик. Жиде айылына бир акебиз ушундай айгырын сатып аткан экен. Бунун жашы кандай, баасы канча, бунун аты жөнү кандай, байке өзү айтып берет азыр. Бул аттын айтсак, бул азыр быйыл жазда төрт азый болду да. Ат өзү төрт азыйга чыкты. Мүнөздөмөсүн берсек, ошо төрт азый, 3 жыл үйүргө барып келди, үйүрдү карайт, үйүрүнө гарантия да, үйүрүнө 100% гарантия. Улакка көп чабылган жок эми, мындай ачыгын айтыш керек, көп чабылган жок. Бир жолу чабылды өзү. Анан кийин мындай коюп, немеге, додого кирип неме кылгандардын баары жакшы. Атта эч неме, айып жок да. Желательно мунун аты, муну баккан киши болсо, жакшы болот эле да. Бизде бага турган бала жок. Анан кийин бала шаарга кетип калып, эми бир ээси чыкса, берейин деп атабыз ошол. Бир ойнотуп көрө алабы? Бир нары бери бир кичине неме болуп, кое берип көр. Бир 10 күндөн бери минилбей туруп калды да ат. Ушу 10 күндөн бери минилбей, только байлоодо эле туруп калды. Кичине мындай кое берип көрөйүк эми. Чуркашы, немесинде айып жок бунун аттын эч. Тайказанга токтойт. Тайказанга токтойт, өзү барып сайылат тайказанга. Муну балам алып бердик эле дагы, балам шаарга кетип калып, ошо мен карай турган киши жок болуп калды да азыр муну. Мен өзүм да неме минем мына. Мындай эч бир чатак, тиштегеп неме кылган эч бир немеси жок. Азоолук немеси жок да, жылкылардын жанында байланып туруп, өзү тынч эле турат. Анан кийин тиштеп неме кылбайт эч. Кармасаң да жоп жоош, буту колун бүт карматат. Астынан кирип, немесинен, наркы бетинен чыксаң болот да бул. Азыр только ат багууда турат. Алам деген кишилер болсо, ушул байланышайык. Нары бери буруп, мондай эки жакка поворот кылып көрсөтүп кой, мындай оңго солго буруп. Оңго солго. Ошо өткөндө уже силерде чабылган, бир жолу чабылып, балдар сурап аткан, койгон неме жагынан эч неме жок, айып жок. Бул жүрөктөп ат да, жүрөктөп ат. Сөздүн ачыгы, жүрөктөп ат. Коркпой кирет немеге. Покровка ынтымагы ойноткондо оюн болгондо ошондо чыккан, э? Ошо Покровканын ынтымагында чабылган. Бер командасына чабылган да ошондо. Элжар деген бала чапкан ошондо. Жакындан тартып коелук эми буту баштарын. Жакындан мына соорузун, немелердин баарын, мүчөсүн бир көрсөтүп тарт. Бутту колун токтоп тур. Кичине турдузаң. Төшүн, омуроонун, мүчөлөрүнүн баарын жакшылап тартып кой. Аркаңкы бир буту ак, үч буту кара. Төрт азый да бул, төрт азый болду. Соорузунан бери. Эми баасын айтып бериңиз, аке. Эми баасын биз 400 деп атабыз, анан сүйлөшөбүз. Баасын 400 деп атат. Айгырды көрдүңөр, мына кандай экен, ары бери да чаап көрдү. Кой берип койдуңбу? Төмөнкү номерге байланышкыла, ошо менен дагы толук сүйлөшүп көрөсүздөр, могу кандай дагы сиздерге өзүнчө маалыматын берет. Кличкасы Арбат өзүн. Арбат деп койгон. Кличкасы Арбат экен мынакей. Манас району, Жиде айылында адрес. 400 сурап атат, кеми бар. Давай, кой бер өзүн. Кой бер. Бир кой берейин деп атат азыр мына. Кандай?